Россия Федерациясында 1 миллиондон ашуун адам эмгек миграциясында жүрөт. Расмий маалыматтар боюнча анын 700 миңдейи Москва шаарында эмгектенет. Барган сайын чет жакта жүргөн мекендештерибизге мамлекет тарабынан ар тармактуу жеңилдиктер көрүлүп жатат. Дегенибиз, алар үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк эшигин ачканы турат. Эмгек мигрантында жүргөндөргө Кыргызстандан батир сатып алуусу үчүн жеңилдиктер иштелип чыгууда. Анда баштапкы төлөмү жок. 3 жылдан 5 жылга чейинки убакытка үстөк пайызы эң төмөн баада сунушталат. Бүгүн Борбор-калаада эң алдыңкы делген курулуш компанияларынын өкүлдөрү чогулуп, миграцияда жүргөн мекендештерди арзан баада турак жай менен камсыз кылуунун жолдорун карап чыкты. Ошол жерден көп биздин мекендештер айтып атат, эгерде первоначальный взнос болбосо бизге абдан ыңгайлуу болот эле, биз өзүбүз бирөөнө 3 комнат, бирөөнө 5 комнат квартираларга даярбыз деп. Азыркы өтүп аткан иш-чара чынын айтканда абдан биздин мамлекетибизге да көп кошумчасы болот. Быйыл бизден Министерство экономикада айтып атат, жыл сайын 2,5 миллиард акча түшүп турган болсо, быйыл андан да акча аз түшөт депчи. Анан ошол жактагы көптөгөн мекендештер бияка келгенде маанилери аз болот, айлыктарычы. Ошол жактан ошол жерден эле калалы, ошол жерден эле бизге көбүрөөк бизге мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бериңиздер. Биз ошол жактан жакшы-жакшынакай имараттарды, квартираларды алат деген максат менен болуп атат да. Аянтчада үстүбүздөгү жылдын 6-8 май күндөрү Москва шаарында Кыргызстандын курулуш компанияларынын жарманкеси өтөрү дагы белгилүү болду. Буга 25 компания барып катышат. Анда ар бир ишкананын тажрыйбалары менен курулуш техникалары коюлат. Ошондой эле арзан баада батир алуунун жол жоболору ал жактагы кыргыз жарандарына тартууланат. Жыйында өзүңүз көрдүңүз, мынакей Москвадагы сурамчылоодон кийин көп биздин мекендештер ошол биринчи пайызды, биринчи төккөн акчасын 30% эмес, ошо 20%, 10% же биринчи взнос жок эле батир алайын деген ойлору көп экен. Анан узак мөөнөткө проценти жок, 3-5 жылга чейин ошо узак мөөнөткө берсе жакшы болот деп баары ошентип айтышты да. Ошол биз да ошол шарттарга өзүбүздүн компаниянын политикасын карап, ошол шарттарга ылайыктуу кылып туруп, ошо биздин мекендештерге шартын түзүп берели деп ойлоп атабыз. Москвада уюштурулуп жаткан курулуш жарманкеси ал жактагы мекендештердин суроо талабынан улам келип чыккан. Аны ишке ашырууну Россиядагы кыргыз диаспорасы колго алган. Биздин мекендештер мигрант болуп кеткенден берки эң биринчи эң чоң мероприятие, аябай чоң. Ал жакта бардык Орусия өлкөсүнүн аргысында булуң бурчунан келген кыргыздар келет. Ал жакта 50 миңден ашык биздин мекендештерди күтүп атабыз азыркы учурда. Ошо менен биргеликте ошол алар бияктан Кыргызстандан кеңселерди алабы, батирлерди алабы, ошо менен биргеликте курулуш компанияларынын деңгээлин өйдө көтөрөт. Курулуш компания болсо бул Кыргызстандын экономикасына салым кошот деген ойдобуз да. Мунун максаты ата мекендик курулуш компаниялардын ишмердүүлүгүн чет өлкөлөрдө жайылтуу, алардын деңгээлин көтөрүү, эң негизгиси мигранттарды Кыргызстанда сапаттуу жана арзан баада батир менен камсыз кылуу. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.